Арбаңыздар, арбаңыздар қызырлы қырғыз жұртым, егемен елім. Ынтымағы бар елдің талай бағы ашылады, ынтымағы жоқ елдің тапқаны бекер шашылады деп Барпат ауыз айтқандай. Езелтеден емкеге чейін күн тәртібінен түшпеген мәселелердің бірі бұл елдердің ынтымағы, достығы. Уағында дүйнені дүңгіреткен қағанат құрып, дүйнені билеп тұрған ел бір ел. Азыр туш-тушқа бөлініп, өзінше мемлекет болып, керек болса бір-бірінен айырым ұшырда, душмандашып та тұрған ұшырлар көп кездеседі. Біз бүгін ұшыл түбі бір тектеш елдердің ынтымағы туралы сөз қозғаймыз. Бізменен бірге болыңыздар. Топ жиынға толғын елді қаттайбыз. Топты жарып зор шақырық таштайбыз. Томуктайдан бийиктеген эл үчүн толуктардын ток шоусун баштайбыз. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү баштан аяк ыргак менен колдоп коштоп, Ысык Көл айымдары фольклордук этнографиялык тобу куш келипсиздер. Көрсөтүүбүздүн атайын конуктору менен тааныштырайын. Тарых илимдеринин кандидаты Турат Сырдыбаев агайыбыз. Куш келипсиз агай. Жана ошондой эле тарых илимдеринин кандидаты, доценттин милдетин аткаруучу Бактыбек Исаков агайыбыз. Куш келипсиздер. Алғашқы қонағымызды шақырамыз. Тарихшы Мұратбек Қожабеков ағайды студияға шақырамыз. Мұрат ағай, студияға қош келіпсіз. Дағы бір рет. Тектеш елдердин ынтымагы деп сөз баштап атабыз. Алгач ушул тектеш элдер кимдер, кайсыл этностор киргизебиз ушул жөнүндө сөз баштасак. Байыркы мезгилден баштап бул тектеш элдер деген өзүнчө бир калыптанган ул этникалык биримдиктеги мындайдан алганда тилдик жалпылыгы боюнча, маданияты боюнча деп айтылып келет. Негизинен алганда өзү этникалык белги дегенге мындайынан үч компоненттер кирип кетет да. Бул этнонимдин аталышы же болбосо калктын негизги ысмы, андан кийин болсо этникалык аң сезим деп белгиленет дагы. Андан кийинкиси элдин ичиндеги тектеш мындайынан үйлөнүү процесси эндогамия деп аталат. Ошо бул үч компоненттин сакталышы анан кийин калктардын кайсы жактан чыккандыгын, алардын тектеш экендигин жана маданияты тил боюнча туугандык жалпылыгын атоого негиз түзүлөт да. Байыркы мезгилден баштап ошо кыргыздардын тарыхы өзү изилденип келатат. Анан кыргыздардын кайсы тектен чыккандыгы боюнча дагы маселе бүгүнкү күндө күн тартибинен чыга элек. Азыркы күнгө чейин талаш проблемалардын бири. Кийинки мезгилдеги бул кыргыздардын түрк тилдүү, түрк тектүү экендигине кошулгандыгы ал бул кыргыздардын этникалык тарыхын чагылдырган кийинки процесске кирип кетет. Бул 6-чы кылымдан баштап биз ошо кыргыздарды түрк тектүү калктардын мындайынан ошолордун ичиндеги бир топко киргизип келебиз да. Ага чейинки кыргыздардын биздин заманга чейинки деп айтабыз. Ошо 3-чү кылым бул тарыхта адегенде эскерилиши, анан кийин алардын кайсы жерде жашагандыгы, алардын кийинки жер которуу процесси бүгүнкү күндө тактала элек талаш маселе. Бирок кийинки изилдөөлөр көрсөткөндөй кыргыздардын кайсы жерде жашагандыгы боюнча алардын адегендеги локализациясы чыгыш Түркүстан деп белгиленип келатат. Чыгыш Түркүстанда кыргыздардын ушул жерге калыптанышы, алардын калк катары, мамлекет катары биримдиги ошол мезгилде мындайынан огуздар менен адегендеги байланышы көрүнөт да. Бул байланыш деген огуздар адегенде динлин формасында аталып, анан кийин алардын динлинг теле, анан кийин теле компоненти, ошо теледен өзүнчө жанагы сианто дегендер, аларды болсо Сергей Григорьевич Клешторный, Дмитрий Глебович Савинов сыяктуу окумуштуулар аларды кыпчактар деп дагы атап келишет.
Анан бул тектен огуздар дагы пайда болгон, анан алардан уйгурлар сыяктуу калктар чыккан. А дегендеги бул тектеш калктардын кыргыздардын биримдигинин пайда болуш этабы. Бир маселе дагы. Тектеш деген кезде бул кандык деңгээлдеги тектеш деп айтатабызбы же кайсы бир деңгээлде бир мамлекеттин ичинде туруп анан бири бири менен баягы тууган элбиз же болбосо совет өлкөсү деген сыяктуу болуп туугандык болуп ошондой баягы саясий өңүттө тууган болуп кеткен тектеш болуп кеткен да маселелери барбы? Муну далилдеш аябай кандай татаал маселе да. Өзү мисалы а дегендеги калктардын чыгышы, алардын пайда болушу албетте жанагы бир мындайынан бир пластта өзүнчөчү. Анан андан бөлүнүп бөлүнүп чыгышат дагы. А бирок жанагы туугандыгын такташ канчалык деңгээлде жанагы кандаш деңгээлге чейин жеткендигин аныкташ деген бүгүнкү күндө өзүнчө жанагы илимге айланып алардын ДНКсы боюнча ушу илимий изилдөөлөр жасалып келатат. Анын изилдөөлөрүн мындайдан изилдөөлөр көрсөткөндөй мисалы кыргыздардыкы байыркы андроновчулар менен өтө жакын болгондугу, андроновчулардын кан тегинде жана түштүк Сибирде жашаган азыркы убакта жанагы хакастар, алтайлыктар менен өтө жакын экендиги көрсөтүлүп атат. Мындайын алганда жанагы тектеш дегенге кийинки мезгилде этнографиялык изилдөөлөрдө бул тек гана жана тилдик жакындык менен маданий жалпылык боюнча алынып кетип атат да. Тилдик жалпылык деген ар бир убакта ал деген жана туугандык мындайынан биримдикти көрсөтө бербейт. Жакшы. Эми ынтымак маселесине келели да. Ынтымак маселеси тектеш элдердин ынтымагы деген бүгүн теманы ошого алыпбайбызбы? Тектеш элдердин ынтымагы деген кандай нерселерден курулат атайы? Тектеш мындай ынтымак дегенде ал мындай ылым саноо сыяктуу эле деңгээл да. Мисалы жана жакын коңшу менен жакшы мамиледе болуш керек деген түшүнүк да. Саясий мамилеге келгенде саясий дегенде ал жерде туугандык тектеш деген каралбай калат да. Өзү мындай мамлекеттердин ар биринин өзүнүн кызыкчылыгы бар. Ал кызыкчылык деген ал геосаясий өзү мындайынан түшүнүккө кирип кетет. Ошо геосаясий кызыкчылыкка келгенде байыркы мезгилде кыргыздардын жанагы жакындыгын алып карасак, өзүнчө мамлекет кургандан кийинки кыргыздардын эң мындай санаалаш тектеш жактан дагы анан мындайынан соода экономикалык мамиле курууда, саясий дипломатиялык алакаларды келиштирүүдө жакындыктары эмнегедир могу түргөш, карлук сыяктуу Орто Азияда жашаган мамлекеттер менен биримдикте болушкан да. Бирок ошол эле убакта жана биз тектеш деп атаган мамлекеттер бар, уйгурлар да. Уйгурлар мисалы кыргыздардын а дегендеги эле эң келишкис жоосуна айланганда, уйгурлар мындайынан алганда теле эмесинен чыккан, компонентинен чыккан, ошо тектен чыккан өзүнчө саясий биримдик болуп анан кийин каганаттык деңгээлге жеткенде 744 жылы 758 жылкы мындай кыска аралыктан кийинки эле биринчи чапкынын ошо кыргыздарга каршы уюштурган. Анан кийин ал түгүл кыргыздарга каршы уюштурбай эле алардын эмесинде кыргыздарды Кытай мамлекети менен болгон мамилесин үзүп салган, токтоткон толугу мененчи. Мисалы түрк каганатынын эки каганаттык мезгили бар түрктөрдүн. Ал мезгилде кыргыздар менен Мухан кагандын мезгилинде мындай чапкын уюштурулган, анан кийин Капаган каган тушундагы кийинки басып алуу саясаты жүргүзүлгөн. Бирок түрк каганаты дагы кыргыздардын тышкы байланышын үзүүгө, токтотууга аракет жасаган эмес. Бирок бул жагынан алганда ал элементарный мындай кызыкчылыктан пайда болгон көрүнүш да. Ошондуктан жанагы тектеш калктардын жакындыгы дегенде ал ылым саноо мындайынан маданий жалпылыкка ошого деңгээлде гана ошол деңгээлде ошол деңгээлде анан бири бири менен экономикалык мамиле курууда. Бирок саясий жак кызыкчылыкка келгенде алардын көз караштары албетте бөлүнүп кеткендиги байкалат. Сөзүңүз серепчилерге баалуу. Сиздер ушул багытта эмнелерди кошумчалайсыздар? Мурат ага айткандай, бул жерде ынтымакта тектеш эле эмес, башка элдердин ортосунда болот да. Кошуна жашаган эл болот, башка сырттан келген элдердин ортосунда эле болобуш керек. Бирок ошол ынтымактын ичинде жанакындай чыр чатактар болуш үчүн болуп кеткен учурлар болгон. Бул айткандай туура айтат тиги агай, бул геосаясий мамлекеттик кызыкчылыктардын артынан болот да.
ошол эле жакын турган эле эки мамлекеттин ортосунда, кошуна турган эле эки бир тууган элдердин ортосунда чыгышы мүмкүн. А бирок ошол эле мезгилде экөө бири бирине жакын эмес, тээ алыста турган бир мамлекет менен ортосунда экөө ынтымак болот да. Бул саясий жактан болуп калат да, өмүттөчү. Жакшы, рахмат. Бул дүйнөдөгү элдердин баарын биз мындай өзүнүн тилинин жакындыгына жараша, анын жашаган арялынын мындай жакындыгына карап туруп атайын топторго бөлгөндө кыргыздар ошо түрк тектүү элдердин арасына кирет да. Анан ошондо кыргыздар бул түрк тектүү элдер арасынан эң байыркылардын бири. Бул тарыхый факт, чындык. Себеби Кытай жылнамаларына жазылган. Анан ошондо 200 эмес, 1000 эмес, 2200 жылдан ашык тарыхы бар. Анан тил жагына алып караганда кыргыздардын тили түрк тектүү элдер менен окшош, сөзү, сүйлөмдөрүн, түзүлүштөрүнүн баары. Түрк элдери өзгөчө, бул Анатолиядагы түрктөр өздөрүнүн тарыхый мекени, ата мекени катары бул Теңир тоону көргөзүшөт. Теңир тоону да. Теңир тоо бул бүгүнкү кыргыздардын ээлеп жаткан мекени, ата мекени. Көрүңөрбү? Демек жалпы түрк элдеринин тарыхый ата мекени бул Теңир тоо деп карылат. Бул ошондой, бул жакшы бир маалымат да. Анан бир кызык жери, бул элдердин көчү деген болгон да тарыхта. Элдердин көчү өтө топ-топ болуп ар кандай саясий, согуштук абалдан улам көчүшкөн. Албетте ошондой жагдайлар дагы көптөгөн таасирлерден улам элдер көчүп, ошондо бүгүн карасак түрк тектүү элдер төрт чоң географиялык мейкиндикке жайылышкан да. Мисалы үчүн биринчи тобу бул Алтай чөлкөмүндө, экинчи тобу бул Борбордук Азиядагы кыргыз, казак, өзбектер, үчүнчүсү бул Кавказдагы түрк тектүү элдер, а төртүнчүсү ошол жанагы өзүнчө белеп көрсөтсөк болот, Анатолиядагы бүгүнкү түркиялыктар. Рахмат. Кошумча да, биз унутпаш керекпиз да, түрк тектүү тилдүү элдер деп атабыз да жана айткандай. Бул бизди заманга чейинки үчүнчү кылымда болуп атпайбы, бул прото түрктөр, хуннулар менен усунулар менен биргеликте жашап келген кыргыздарчы. Түрк тектүүлөр кийин ушул дүйнөлүк масштабка таралып кеткен да. А так бул негизинен булар тээ бурдагы байыркы хунну жоголуп кеткен усун мамлекеттер менен тең тайлаш чогуу жашап алака түшүп келген адамдар болгон да кыргыздар. Жакшы. Мурат агай, мисалы бир убактарда баардык эле бир мамлекеттин ичинде туруп, бир каганатын дейбизби, өлкөнүн ичинде туруп, бирок азыркы учурда эки башка, төрт башка, беш башка болуп кеткен элдер бар да. Ошолордун ынтымагы убагында кантип кармалган агай? Күч мененби же башка мененби? Ынтымак деген өзү мындай адамдык негиздеги мындай түшүнүк да. Адам кандай өзүнүн мамилесин курат, ким менен жакындашат, кайсы менен кийинки өзүнүн кызыкчылыгын көздөйт деген мындай түшүнүктөр да. Анан кийин ынтымактын андан кийинки эмеси болсо ал уруулук, анан кийин жанагы саясий деңгээлге чейин кеткен мамлекеттин абалындагы түшүнүктөр. Эгерде биз мындайынан мамлекеттин ичиндеги бир кызыкчылыкты, туугандык мамилени карай турган болсок, ал деген сөзсүз түрдө саясий мындай бекемдикке байланыштуу нерсе да. Көчмөндөрдүн эмеси өзү майда майда мындай сегменттерден куралат да. Көчмөндөрдүн биримдигичи, көчмөндөрдүн биримдиги биринчи кезекте жанагындай туугандык маселе, ал деген уруулук кызыкчылыктар. Эгерде жанагы монголдордукун мезгилиндегини карасак, монголдордун убагында кичинекей мындай сальжуит сыяктуу бир кичинекей уруулар бир эле атанын балдары, кийин деген ал уруулук деңгээлге чейин жетишип, анан кийин алар деген өз алдынча саясий эмеге биримдикти куруп кетип атышат да. Ошондуктан бул саясий эме деген өзү түзүлүштүн ичиндеги ынтымакты коргош деген ал сөзсүз түрдө мындай күчтүү бир бийликке байланыштуу келет да. Эгерде бийлик деген канчалык деңгээлде күчтүү, алын деген ырайымдуулугу болсо, ошончолук деңгээлде ал ынтымакты дагы ошого ылайыкташтырып кура алат. Бийликтин өзүнүн мындай ички дагы мындай түшүнүктөрү бар да. Бийликти алып жүрүүчүсү,
жана легитимдүүлүк деген маселе да. Анын легитимдүүлүгү ал ошо уруулардын арасында таанылышы да. Уруулардын арасында таанылып, аны кандай чалык деңгээлде ана деген баалап кетип атышат да. Ошон үчүн бийлик деген ар бир убакта өзүнүн каардуулугун да көрсөтүш керек, ырайымдуулугун да белгилеп туруш керек. Биз муну жанагы Чыңгыз хандын ушунчалык жана кайрымдуу болгон деп атпайбы, эмесинен миңген атын берип жиберген деп. Биз муну кийинки эмеге Шабдан Баатырдын айткан мындай жөрөлгөлөрүндө ал жасаган өрнөктөрдөн да көрөбүз да. Ошо Шабдан Баатыр деген жанагы узун ээк алыкеге өзүн сага каршы арызданып атам десе алтын акчасынан бери берип атпайбы, андан кийин миңген атын дагы берип жиберип атат. Ушул сыяктуу мындай өрнөктөр алардын жанагы бийликтин харизмасынан, бийликтин түшүнүгүнө байланыштуу. Ал деген ошо бийлик канчалык деңгээлде элдин абалын билип, ошо элдин деңгээлинде сүйлөгөндү билсе, анан ошол барганан кийин ошо ынтымак ырашкерчиликти мындай бекемдеп жиберет да. Ынтымак ырашкерчилик деген ал бузулуп кете турган нерсе. Уруулардын ортосундагы мамиле дагы тез тез бузулуп турган. Алардын деген жана жайыт деген маселеси бар, анан кийин менчик деген проблемалар бар. Алардын ортосунда токтогон мындай кызыкчылыктардын эме кагылыштар жүрө берет да. Мыйзам жана нерсе турбайбы? Ал кызыкчылыктарды ошону коргоо деген анын деген ошо өлчөп чене ал деген бийликтин эмеси жүргүзгөн саясаты. Жакшы. Анан эми азыркы ынтымакка келели да. Мисалы убагында бир мамлекеттин ичинде болобу, башка болобу, ынтымак кайсы бир деңгээлде болуп келди. Биримдик дейинчи ынтымактан мурда. Азыркы биримдик, мисалы тектеш элдер менен болгон азыркы биримдикке сиздин бааңыз кандай агай? Бизге тектүү элдердин дейин да. Азыркы абалда ал деген биз өз алдынча эгемендүү мамлекет болгондон кийин Кыргызстан ушунчалык жанагы толеранттуу саясат жүргүзүп атат да. Толеранттуу деген баардыгына ачык, баарына меймандос, баардыгын коноктоп, алардын абалын түшүнгөн деңгээлде Кыргызстан жүргүзгөн саясаты бар да. Ошондой саясатты биз башка коңшулардан дагы күтө алабызбы? Алардан ушундай деген бизге ошо тектеш калктардан болуп кел атабы деген ал өзүнчө башка чоң проблемалардын бири. Бул деңгээлде албетте жана андай тектештик жактан деген өзүнчө саясат менен буга чейин мындайынан орноп калган геосаясий кырдаал бар. Ошо геосаясий кырдаалдагы ал башка ошо жанагы туугандык мамлекет дагы таасир тийгизе турган жагдайлар келип чыгат да. Биз анын деген ар бир учурда жана билдирүүлөрдөн биздин жанагындай тышкы саясаттын жүргүзүлүшүнөн кээде мындай байкап калабыз кээ бир учурларын. Мындайынан катардагы адамдар биз аларды байкабай калсак, значит анын аркасында өзүнчө бир бүдөмүк эмелер, саясаттар жатышы дагы толук ыктымал. Анан өзүн өзү ушундай суроо туулат да. Азыр сиз айтпадыңызбы, саясий болбосо дагы маданий деңгээлде, элдик деңгээлде, жөнөкөй ынтымактын деңгээлде, кайсы бир маселенин деңгээлде ынтымак болуп эле атат, болуп эле келген. Бирок ошондой деңгээлдеги ынтымактын келечеги канчалык агай? Келечеги деген ал биздин өлкөбүздүн канчалык деңгээлде жанагы азыркы глобалдашуу процессине катыша алабыз, өзүбүздү канчалык деңгээлде сактай алабыз. Анан кийин мунун аркасында да көп коркунучтар жатат өзүчө. Биз ошого процесске канчалык аралашып кетсек, тездик менен ошого өзүбүздүн жанагы самоидентификация дегенде калктын өзүнүн жанагындай белгилерин жоготуп алуу деген коркунучтар дагы бар да бул эмедечи. Аларды жоготуп албоо, өз алдынчалыгын сактоо ал деген жанагы Кыргызстандын негизги саясий максаты болуш керек да. Ошо негизги саясий максат ал тыштан келаткан жана чакырыктарга алардын баарына жооп берген деңгээлде жүргүзүлсө биз ошончолук эски калк ошо кыска аралыкта өзүбүздү жоготпой кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлөт деген ойдомун. Жакшы. Анда Мурат агай, сиз үчүн Ысык Көл айымдары этнографиялык фольклор тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз, тыңдап коюңуздар. Ирмер бизин
Разылык билдиребиз, бар болуңуздар. Мурат агай, бизге келип, омокту ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө разылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Тарых илимдердин кандидаты, доцент Рыскыл Жолдошов агайды студияга чакырабыз. Рыскыл агай, студиябызга кош келипсиз. Дагы бир ирет. Тектеш элдердин ынтымагы эмнелерден көрүнөт да? Эмнелерден байкалат? Ушундан баштасак сөздү. Биз эми тектеш элдер жалпысынан баягы кыргыз бизге кыргыз эл болгондуктан бизге тектеш тили тектеш, анан түбү баягы туугаңчылык келип чыгышы тектеш элдерди айтабыз да. Жалпысынан айтканда илимде түрк тилди деп атап коебуз. Кээ бир мезгилде ушул жерде түшүндүрө турган бир маселе келип чыгат да. Түрк тилдүү элдер десе эле көпчүлүк элдер түрк десе эле баягы тиги Кичи Азиядагы Осман түрктөрү деп эле кабыл алып эле анан чачалай беришет да. Бул илимде жөнүнө баягы салыштырмалуу жалпылап айткан 19-кылымда алынган термин. Ушул жалпы бизге окшоп сүйлөгөн элдердин баарын түрк тилдүү элдер деп атап алышкан. Ал эми 19-кылымга чейин ушул бизге окшогон сүйлөп бизге окшоп сүйлөгөн элдерди татарлар деп да атап келишкен, татарлар деп да. Эми бул өзү салыштырмалуу аталыш. Ушул жалпысынан түрк тилдүү элдерди биз тектеш элдер деп айтабыз. Эми тууганчылыгын каяктан көрсөк болот? Биринчиден тилибизден, маданиятыбыздан, анан жанагы тууганчылык, кандаш тууганчылыгыбыздан келип чыгыштан көрөбүз да. Ушул жерден байкалып турат. Андан бери өзгөчөлүгү биздин чарбабыздагы көбүнчө түрк тилдүү элдердин баары көчмөн болгонбуз. Көчмөн маданияттан келген элдербиз да. Ошондуктан бизде бир жалпылык бар да. Жакшы. Мисалы жакынкы бизге кошунабыз дагы, тууган элдерибиз дагы бири болгончо казак, кыргыз, өзбек ушул элибиздин өзүнүн ынтымагы жөнүндө кеп кылсаңыз да, канчалыктан келген ынтымагыбыз бар жок дегендей. Биз эми ушул биз эми кыргыз элинин тарыхы болуп баарыбыз эле билебиз жалпысынан. Биз кыргыз эли эң байыркы элдердин бирибиз. Биздин түбүбүздө байыркы биздин заманга чейинки мезгилден бери башталат деп баарыбыз эле айтып келебиз. Бирок негизинен биз бир бери болгондо 500 жылдан бери ушул жерде Борбор Азияда Түркистан аймагында жашагандыктан ушу кошуна элдер менен кошуну тектеш элдер менен ынтымакта жашап келе жатабыз. Өзгөчө бизге ушул кошуна элдердин эң жакыны булар казак эли болуп эсептелет. Себеби дегенде казак эли менен кыргыз элинин түпкү тегин карап көрсөк дагы алардын курамына кирген дагы биздин курамга кирген дагы жалпы этностор бар. Мисалы үчүн казактардын курамында эле наймандар бар, кыргыздарда эле найман бар, аларда эле кыпчак бар, бизде деле кыпчак бар, же болбосо жедигер деген уру аларда да бар, бизде да бар дегендей. Ушунун өзү эле биздин канчалык деңгээлде аралашканыбызды көрсөтүп турат да. Ал эми тарыхый булактарда болсо ушул казак менен кыргыз ушул азыркы Түркүстан деп аталган аймакты муну Түркүстанда совет мезгилинде Орто Азия деп атап алышкан. Ушу Түркүстанда жашагандан бери биз ушул казактар менен өтө ынтымакта болуп келгенбиз. Анткени себеби биз ушу 15-кылымдын 2-жарымынан тартып кыргыздар ушул аймакка келе баштады. Мына казактар да ошо 15-кылымдын 2-жарымынан тартып бул аймакка келгенде ушул жерде эң чоң мамлекетти түптөгөн элдер бар эле. Биринчиси көчпө моголдор болчу. Азыркы Кыргызстан аймагын ээлеген. Экинчиси азыркы Өзбекстан аймагында тарабында жашаган Тимурлардын, Тимурдун тукумдарын башкарган жергиликтүү элдер эле да. Мына ушул жерлерге келип жакындагандан баштап казак менен кыргыз ар дайым бир элдик, бир союз, бир биримдик болуп келишкен. Өзгөчө моголдорго дагы анан кийин Чагатай элдерине дагы каршы аракет кылганда чогуу аракет кылышканы, согушка чогуу барганы аны эмес бир согушта биринин үй бүлөсүн экинчиге калтырып кеткендиги жөнүндө дагы тарыхый булактарда кездешет да. Өзгөчө Тарых Рашид чыгармасында Мухаммед Хайдар Дугулат могол бул киши өзү ошол окуяларга катышкан, көргөн киши болгон. Ошол кишинин маалыматына дагы кыргыздар менен казактардын өтө жакындыгын баса белгилеп көрсөтөт. Мына ошолордон биз билебиз да. Мисалы сиз жогоруда айткан урулук деңгээлдеги бирин башка уруда биздеги урулар башка элде болгон параллелдер аркылуу алардын туугандыгын белгилейбиз деп атабыз да. Эгерде мисалы кандык жагынан бир эмес болсо дагы ошол мамлекетте ошол элдин курамына кирип калган
Биздеги бар уруулардын болгондугу менен алардын тууган экенин аныктасак болобу? Мисалы монголдордун ичиндеги кыргыз уруулардын параллелдери, башкалардын ичиндеги дегендей да. Албетте, негизинен кээде мен угуп калып жүрөм, казак тарыхчылары, же болбосо өзбек тарыхчылары өздөрүнүн тегин айтканда булар түпкү тегин Алтын Ордо тараптан батыштан алып келет дагы, кыргыздарды болсо күнчыгыштан баягы түштүк Сибирь жактан келип, анан биз эки башка жактан келген элбиз дегендей бир сөздөр чыгып калган көрүп жүрөбүз да. Бирок биз билебиз, орто кылымдарда көптөгөн мына азыркы бизге окшоп сүйлөгөн тектеш элдер чыгган, алардын көбү жок болуп кетти. Мисалы үчүн көк түрктөр, түргөчтөр, карлуктар, наймандар, кыпчактар, эмектер деген сыяктуу көп элдер болгон да. Мына ушул каңдылар, ушул элдердин баары алар жөн эле жок болуп кеткен жок, алар ушул элдерге аралашты да. Ошолордун арасында, эскилердин арасында орто кылымдарда кыргыздар да болгон. Орто кылымда кыргыздар да ушул эски элдердин катарында болгон. Эми ошол орто кылымдардын негизги массасы, ядросу азыркы бизге келип, биз ошол элден түптөлдүк да. Бирок алардын кандайдыр бөлүктөрү, бир бөлүктөрү алар дагы жер оодорун жанагы майда элдер менен аралашып батышка кеткен, Алтын Ордого чейин кеткен, анан эмес Кырымга чейин, тетиги Бессарабияга чейин жеткендиги жөнүндө маалыматтарды, мисалы үчүн ошол кыргыз деген топонимдин жер сууаттарынын таралышынан эле көрүнүп турат да. Мунушунун баары кыргыз элинин орто кылымдардагы кайсы бир бөлүктөрү жанагы тектеш элдердин арасына кирген. Ошонун негизинде биз жанагы кандаш генетикалык байланышы бар деп айтсак болот, эч кандай мунун кыйынчылыгы жок. Жакшы. Кыргыздардын көп кыргыздардын компоненттери түштүк Сибирь элдеринин арасында да бар да, хакастардын арасында бар, алтайлыктардын да арасында бар, айткандай башкирлердин арасында бар, жакта кирип кеткендер бар да. Анан бул тилдик жагынан да окшош жактар бар компоненттерин. Ошол эле жакынкы түштүк Сибирдеги элдер, алтайлык хакас тубалыктардын ичинен дагы кыргыздардын тилине да окшош жакындыктар бар, параллелдер кездешет да көп эле жерденчи. Булардын баары эмнени айтат? Себебинде булар бир чарба кылышкан да, көчмөнчүлүк. Көбү ошол көчмөн арасында бири бири менен айкалышып аралашып жакындашып турганда ошол кезде эле ошол ынтымак болгон. Анан экинчи дагы бир эмеси, жана айтып аттык, ынтымактын бир чоң нерсеси бул кыз алып кыз берүү болгон да, мамлекеттик деңгээлде болгон булчу. Себебинде мамлекет деңгээлде дегенде эки мамлекет ортосунда кандайдыр бир ынтымакты бекитсе, ошондо анан кыз алышып кыз беришкен да, ушул деңгээлге жеткен. Жакшы. Баягы турмуштук болсо дагы ымалалар бул ынтымактын белгиси болуп берет деген сөз. Бүгүнкү күндөгү ушу тектеш түрк элдеринин ушу ынтымагы боюнча оюмду айтып коеюн деп атам да. Биз билебиз, Жусуп Баласагын кыргыз же болбосо жалпы түрк элинин улуу философ болгон да. Ошол Жусуп Баласагындан кут алчу билимден эмгегенде ушу жанагы бийликти анан байлыкты жакшы сүрөттөйт да, ошону оомат деп берет. Анан ошо оомат айтат да, бул адамдын башына келгенде дейт, бул бир бул мындай кандай десем, мындай бир калпыз турган сыяктуу дейт да, астындагы тоголок бир нерсенин үстүндө сыяктуу. Эгер бир аз эле кыйшайса дароо эле кулап түшөт деп ошентип сонун сүрөттөп берет да. Анан эми ошол сүрөттөөнү мына бүгүн ынтымакка салышсак болот, себеби түрк тектүү элдердин бүгүнкү ынтымагы ошого окшош сыяктуу. Кичинекей эле бир геосаясий абал же бир экономикалык кайсы бир маселе, же болбосо өткөндө жанагы чек аранын бекитилиши, же болбосо бир кайсы бир ушундай бир абалдар социалдык болобу, экономикалык же саясий болобу, эмнегеде дароо эле мамилеге же ынтымакка доо кетирдит да. Ошон үчүн мен ушу Жусуп Баласагын ушул айткан ушу ооматты сүрөттөгөнү бүгүн аябай кызыктуу, таң калыштуу да. Ошону айтайын деп. Туура. Жогоруда айтып өттүк тилдик депчи, баардык респондент баары тилдикти басым жасап атабыз да. Мисалы Алтай тил тобу, анын ичинде кыпчак, кыргыз топтору, ошол тилдик деңгээлдеги ынтымак менен жана кандык деңгээлдеги ынтымактын экөөнүн айырмасы, окшоштугу, келечеги кандай деп? Эми биз кандай гана болбосун жалпы түрк тилдүү элдер бир, түбүбүз бир, чыккан жерибиз бир болуп атпайбы? Анан мына азыр дагы бул жердеги катышуучулар айтып атат, биздин жалпы чарбалык маданиятыбыз да бир да. Алыска барбай эле көчөкү эле мына
бизде былтыр бол өтпөдү тиги көчмөндөр оюна. Көчмөндөр оюнун карап көрсөңүз ушул кайсы элдер келди? Бүт эле биздин тууган бир тууган элдер келди, көчмөн элдер келди. Мунун өзү эмнен эле биз бир кезде бир маданияттан, бир жерден, бир тектен чыкканбыз. Эми муну биз башкача кылып айтып, башкача кылып сүрөттөсөк да эч кандай өзгөрбөй турган бул турмуштук чындык катары эсептелет. Эми биз ар бир ушул эл өзүнчө эл болуп калыптандык да. Ар бир элдин өзүнчө мамлекети болду, чек аралары болду. Бирок биз жалпылык ушул саясатта болобу, кээ саясатта болобу, түрк элдери акырындап баары биригишибиз керек. Анткени бизде менталитеттик, психикалык окшоштуктар, жалпыктар бар. Бири бирибизге болгон мындай түшүнүү, маселелерди чечүү. Жөнөкөй эле мисал мына биздин өткөндө саммитте жолуккан биздин жаңы президент менен Казакстандын президентинин ортосундагы сүйлөшүүлөрдү айтып атпайбыз, өз тилибизде, өзүбүздө чече турган маселелерди мындай эле чечип алабыз деп. Чынында окшоштуктар көп да. Мисалы үчүн башка элдер түшүнбөй калышы мүмкүн, башка маданияттагы адамдарга башкача көрүнүп калышы мүмкүн. Ошон үчүн биздин келечектеги тагдыр ушу түрк тилдүү элдер мындай ынтымактуу болуп бир жамаат, биримдикте болуш керек да. Мисалы үчүн европалыктарды карап атасыздар, Европа союзу болуп биригишти. Булардын деле түбү бир да. Болбосо Балтика боюнда элдерди карап көрсөңүздөр, булар өз өзүнчө мамлекет болгону менен Балтика өлкөлөрүнүн жалпы бирдиктүү тышкы саясаты бар. Мына ошол сыяктуу эле биз деле ошондой ымалага келишибиз керек болчу, бирок бизде биздин өнүгүү жана экономикалык дагы, чарбалык дагы анан саясий өнүгүү деңгээлибиз дагы бир аз алардын артта калгандыктан бизде азыр баягы ар ким өзү өзүн өзү мындай белгилеп чыгыш керек болуп атат да. Биз кыргызбыз, биз казакпыз, биз өзбекпиз, биз деп айырмалагыбыз келип атат. Бирок бир мезгил келет баягы элдердин өнүгүү деңгээли жеткенде сөзсүз ушул жалпылыктар биригип башка элдерге болгон жок дегенде тышкы саясатты бирдиктүү мындай саясий биримдикке келет деп мен ушундай ойлойм да. Жакшы. Азыркы Кыргызстан мамлекетинде 100 ашык улут жашайт да азырчы. Ар кайсы улуттар бар, ошонун ичинде да тиги жакын тектеш элдер да бар. Ошо бирок ошонун баары тең биздин мамлекеттин конституциясы менен бекитилген да. 25% жанагы парламентке депутат болгондо 25% башка улуттан болсун деп бекитилген да алчы. Бул да бир чоң мындай башка эч жерде мындай жок, бирде конституцияда көрсөтүлбөйт да. Бул Кыргызстандын конституциясында бар да. Жакшы. Бул артыкчылыкпы же кемчиликпи? Ошону айтыңызчы ага. Биз эми салттуу түрдө баягы көнүп калабыз. Совет мезгилинен бери айтканда Кыргызстан жөнүндө сүйлөгөндө биз көп мамлекеттүү, көп улуттуу мамлекетпиз деп айтып келебиз. Кыргызстанда 80 ашык улут бар деп такай айтып жүрөбүз. Эми бул ой, бул идея каяктан чыккан? Бул совет мезгилинде баягы интернационализм деген бар болчу, улут аралык биримдик деген. Анан ар бир эл өзүнүн улуту эмес, жалпылыкка биригип совет эли болуп биргебиз деген ушул саясат менен жүргөнбүз да, коммунизмди курабыз деп. Анан ошондуктан совет мезгилинде ар бир республикада, ар бир элде канча улут көп болсо ошончо жакшы деп мактанчубуз да. Мисалы үчүн Кыргызстанда 80 улут бар деп. Туура, биздин Кыргызстанда өтө көп улут жашайт. Бирок чындап келсеңер 80ге эч качан жетпейт. Биринчиден 80 улут болуш үчүн ошол улуттун өкүлдөрү өзүнүн улуттун маданиятын алып жүргөн бир өзүнүн эмес болуш керек. Тандык экенин билдирип жүргөн чөйрөсү болуш керек. Ошолордун тили жанагындай маданиятын көрсөттүрүш керек. Мисалы үчүн украинец менен Кыргызстандагы орус эли биригип бир эле орус болуп калган да. Украинецтин өзүнүн өз алдынча тили да, маданияты жок да. Ушул сыяктуу жактан алып келсек, эгерде чындап санап келсек, Кыргызстанда бир 30 ашык эл бар. 30 диаспорасы барлар ондон ашат да. Анан бизде ошол 30 ашты баягы эски совет маалындагыдай эле 80-100 деп эле мактанып айткыбыз келет да. Бирок ушул маселени эмнеге чечкен, чындап эле айтканда эч ким мындай көңүл бөлүп көтөрө элек. Биз көп улуттуу экенибизди танбайбыз. Бирок жанагы совет мезгилинде 100 же 80 деп айткандан бир аз кармансак болот эле да. Жакшы. Бул азыркы күндө бул саясий өнүгүү багытындачы, бул дүйнө элдери мындай биригип тегине же тилине жарашачы бир уюлдашууга барып атпайбы? Себеби муну замандын талабы да. Мисалы үчүн араб тектүүлөр ал өздөрү эле жакын бири бири мындай чек араны бөлүшүп кошуна турушат. Иран тектүүлөр же болбосо славян тектүүлөр, түрк тектүү элдер бир аз чачкыныраак, тарыхтын ушундай бир законуна туш келип калышкан, өтө жайылып кеткен да. Бирок баары бир деле бир кайсы бир уюлдашууга киришибиз керек да. Ошон үчүн түрк тектүү элдердин уюлдашуусу процесси бул башталган. Бир 20 жылдан ашып калды десек болот. Албетте дароо бирип кетиш мүмкүн эмес, убакыт керек.
менче биз ошол жолдо баратабыз деп ойлойм да. Бул боюнча могу биз түрк элдери чындап эле Евразиянын эң көп аймагына чачылып кеткенбиз. Мисалы үчүн бизге окшогон элдер эң күнчыгышта якуттар, тиги Ирак чыгыштан тартып күнбатышта борбордук Европага чейин. Тиги Гагауз болсо Кичи Азияга чейинки аймакта жашап атпайбызбы? Мунун өзүнүн тарыхый себеби бар. Себеби дегенде биз түрк тилдүү элдер, биз көчмөн элдер болгонбуз. Көчмөндөрдүн мал баккандан тышкардагы негизги кесиптеринин бири согуш болгон. Биз учурунда бир мезгилде ушунчалык чоң аймактагы элдерди багындырып басып алып саясатты жүргүзгөн элдерден болгонбуз. Бирок баягы тагдыр ушундай экен, чоң аймактарда тарап кеткенден кийин алар акырындап бөлүнүп, анан өзгөчө башка элдерге айлангандан кийин жанагындай ар кайсы жактагы мамлекеттерге айландык да. Бирок бизде баягы көчмөнчүлүк болгондуктан биз баягы акырында отурукташкан жашоо өткөндүктөн отурукташкан элдердин бир аз өнүгүү деңгээлден артта кала баштады да. Ошондуктан бизде мамлекеттүүлүктөн көп айрылып калдык. Болгону мына Совет Союзу кулаганга чейин түрк тилдүү элдерден бир эле Осман түрктөрүнүн мамлекети бар эле, империясы э. Калган элдерди негизинен биз көз каранды болуп келгенбиз да, башка бир чоң элдердин курамында жашап келгенбиз да. Совет Союзу кыйрагандан кийин гана мамлекеттер пайда болду. Бирок ушуга карабастан жанагы бул жерде айтылган ой туура болот, биримдике барып каалайбызбы каалабайбызбы барышыбыз керек, барышыбыз керек. Болбосо мына карап көргүлө, жакында эле быйыл эле болду, бул процесс жүрүп атат. Алтай цивилизациясы деген форум болуп өттү. Бул Алтай цивилизациясы форумунда жалаң ушу тектеш элдердин маданияты, тили, келечеги жөнүндө талкуулар болду. Бул жыйын форум Кыргызстанда болду, болгондугуна мен сыймыктанам. Биздин окумуштуулар катышты, аны эмес биздин жетекчилер да, мамлекет жетекчилери да ушуга активдүү катышып демилге көтөрүштү. Жакшы. Анда эмесе Рыскул агай, сиз үчүн Ысык Көл айымдары этнографиялык фольклор тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз, тыңдап койсоңуздар. Билдиребиз, бар болуңуздар. Рыскул агай, бизге келип керектүү кептериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат сизге, рахмат. Жакшы болсун. Түрк калктары конгрессинин президенти Эдил Марлис уулун студияга чакырабыз.
Эдил агай студиябызга кош келипсиз. Түрк калктарынын азыркы түрк тилдүү элдер деп жана да жогоруда айтып өттүк, ошолордун ынтымагы тууралуу сөз айтсаңыз да, азыркы ынтымагы тууралуу. Азыркы ынтымагы кандай? Эми багы биринчиден сөздүн негизги терминге көңүл буруп алсак, багы түрк калктарды селебистиктер чочодот. Кыргызстанда эмес, казактар, өзбектер, түркмөндөрдө деле андай нерсе бар. Алтай жакта андан эмес бетер көбүрөөк бир буга каршы көз караштар бар. Эмнеге биз түрк болушубуз керек деп. Бул сөздүн негизги тарыхы багы түрк ата деген бир инсан болуп турат тарыхта. Ошондон тараган урпактары түрк атанын балдары, торун эмелери деп түрк элдери болуп калган да. Биздин тарыхчылар болсо анын дагы андан аркы, андан дагы тереңки тарыхына көз чаптырып, биз негизи түрк атанын балдары эмеспиз, Огуз хандын балдарыбыз. Огуз хандан тарагабыз. Уус кан деп кыргызча айтылганда деп айтылып жүрөт да. Эми баягы дүйнөлүк терминологияга түрк элдери болуп кирип калыптыр, ошону менен колдонуп жүрөбүз. Түрк тилдүү болгону деле ошондон. Түрк деген калк 4-чү кылымда тарыхка чыгып атат. Биздин кыргыздын тарыхы андан да эрте болгон үчүн эмнеге кыргыз тили эмес, эмнеге башка тилдер эмес деп эмнетип атат. Аны да баягы биз киргизген эмеспиз, кайра эле ошо дүйнө жүзүндөгү тарых изилдөөчүлөр, тарых таануучулар түрк тилдүү. Учурунда ошо Бартельд да ушул нерсеге тынчсызданган экен да. Ошол жанагы тарыхчылардын коомунда 19-чу кылымда тарыхчылардын баарын айткан экен. Түрк деп атабыз, түрк калктары, түрк кеңеши деп атабыз, башка деп атабыз, бирок ага чейинки элдердин маданиятын эмне кылабыз, ага чейинки жаралган тектеш элдердин атын эмне кылабыз деп тынчсызданганы бар экен да. Аны деле мыйзам ченемдүү тынчсыздануу десек болчу да. Баягы Европага жакыныраак ошо түрк мамлекети болуп калган го, анан ошондон көбүрөөк баягы түрк сөзү колдонулуп калган. Андан тышкары алсак тарыхта эң көп таанылган эң чоң мамлекеттерди курган, сан тарабынан дагы эң көп мамлекеттерди курган ошо түрк элдер, түрк деген улут болуптур да, түрк улуттары. Ошон үчүн баягы түрк деп аталып калышы себеби ошо болуш керек. Азыркы ынтымагы эми баягы Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Азербайжан болуп 5 мамлекет эгемендүүлүккө жеткенден кийин мамлекеттер арасындагы бир байланыш түзгөнгө эметип атышат, аракет кылып атышат. Бирок бул баягы көбүнчө дипломатиялык, көбүнчө баягы мамлекеттин жетекчилеринин арасындагы көз карашка байланыштуу болуп калып атат да. Калктардын арасындагы көп нерсе тарыхый жактан алсак, кыргыз, казак, өзбек арасындагы аябай жакындашууну көрсөк болот акыркы бир 20-25 жылдын ичинде. Түркмөнстан баягы өзүн бир нейтралдуу өлкө деп айткандан кийин эмдигиче ошону карманып келатат. Көп мындай илимий конференцияларга дагы, тарыхый нерселерге да катышпай өзүнчө калып калды да. Бирок эң кызыгы дүйнө жүзүндөгү эң көп сандуу эл түркмөндөр. Түрк тилдүү элдердин ушул тектеш элдердин ынтымагын ырашкерлигин ырастаган түрлүү бир уюмдар, коомдор, фонддор, конгресстер, кеңештер түзүлүп атат да. Сиздердин конгресс эмне эмеси менен өзгөчөлүү, анан башкалардын айырмасы эмне? Эми бул биздики баягы мамлекеттик эмес уюм болгондон кийин ар бир инсан, ар бир коом өзүнө жараша, өзүнүн көңүлүнө жараша бир уюмдарды түзгөнгө акылуу. Жана айтып кеткендей, мамлекеттердин арасында дагы түзүлгөн коомдор бар. Түркпа деген бар, бул парламенттер ассамблеясы, түрк кеңеш деген бар, бул президенттердин баягы жолугуп кеңешип турган бир мекемеси. Ошондой мамлекеттик деңгээлдеги чоң чоң уюмдар бар. Андан тышкары баягы коомдук бирикмелер бар. Коомдук бирикмелердин саны дагы бир 10 ашып кетти. Эми ар бирөөнүн өзүнүн бир багыты бар, ошого жараша түзүлгөн. Биздики 1992 жылы жаштар уюму болуп түзүлгөн. Ошол маалда СССР кулагандан кийин, урагандан кийин түрк тилдүүбүз, түркпүз деп өзүн тааный баштаган, өзүн бир улуттук сезими ойгоно баштаган жаштар түзүшкөн. Буну негиздөөчүсү болуп Татарстан
да түзүлгөн Татарстан башкирияда шымалда Татарстанда аябай баягы улутчулдук бекем күч алып турганда андан кийин калгандары кошулуп отуруп дүйнөлүк бир эл аралык уюмга өткөндө биздикинин негизги айырмасы биз баягы бир чоң туран мамлекетин курайлы бир бириктирген түрк федерациясын курайлы бир тилге өтүп баарыбыз бир тилде сүйлөйлү дегенден алыспыз аны утопия деп деле айта албайм балким бир канча жылдар өткөндөн кийин буга да келербиз бирок азыркы маалда эртерээк да азыркы биздин негизги максатыбыз ар бир улут ар бир калк өзүн улут болуп сактап калганга өзүн тилин сактап калганга динин сактап калганга үрп адаттарын сактап калганга акылуу кичинекей шор эли 16 миңдик кичинекей куман эли бир 6000 10000ге жетпеген кишиси бар карайымдар 2000 кишиси бар ошондой кички мамлекет кички элдер деле өзүн атын өзүн улутун өзүн өзүн сактап калганга толук акысы бар рахмат мисалы ынтымак түзүлөт ынтымак түзүлүп атат конгресстин деңгээлинде башканын деңгээлде коомдук деңгээлде мамлекеттин деңгээлде анан ушул ынтымак түзүлгөндө деле түзүлөрү менен эле кайсы бир өлкөнү кайсы бир улутту ошо ушу демилге көтөргөн улутту улуу катары сездирип гегемониясын орноткусу келип ушундай ошонун аттарын ошонун тилин үйрөткүсү келген сыяктуу моменттер бар да буга кандай карайсыз да мисалы бул эми киши инсандын негизинде бар нерсе могу жерден үч киши биригсек деле сөзсүз арасынан бирөө лидер болуп чыгат да сөзсүз ошонун айткан сөзү менен иш кылышат аракет кылышат сөз анын ою баягы басымдуулук кылат дегендей бул инсан баласынын негизинде бар ошону туурабы азыр анткени баарыбыз да тең атабыз да туурабы тектеш дегенде туура эмес деп айтканда жаңылыш болот да бул жерден сөзсүз эле баягы бир лидер болот экен бирок баягы калган элдерге өзүнүн көз карашын өзүнүн баягы тилин динин тааңулоосу азыркы маалда демократия маалында бир аз жаңылыштыкка алып келет анткени биз баягы 70 жыл СССРнын маалында россиянын россиянын эмес баягы орустардын бир саясатын көрүп калган элбиз бул нерсе кандай болоорун да билебиз эмнеге чейин алып бараарын да билебиз ошон үчүн эмдигиче баягы туруштук берип келатабыз азыркыга чейин мындай түркия тарабынан мамлекет тарабынан да мындай басым жок бирок алардын саны көп болгон үчүн 70 миллиондон ашык болгон үчүн баягы бай мамлекет болгон үчүн көбүнчө баягы уюштуруу маселелерин алар жоопкерчилик алган жагынан жоопкерчилигин алган үчүн алардын баягы сөзү өтүп атат да рахмат сага мамлекеттик эмес уюм деп атпайсызбы сиз дачы жана өйдөдө айттыңыздар да көптөгөн ар кандай мамлекеттик уюмдар бар жана түрк союз жанагы түрк аралык парламенттиги деп анан президенттер арасында да жолуккан учурлар бар андан тышкары дагы ар бир мамлекеттин арасында жанакы эме ассамблеялар бар улуттар арасында депчи алардын баардыгын бир кандайдыр бир иш алып барат да сиздердин уюмуңуздар эмне иш алып барат ошону билейин дедим да биздики баягы эл аралык уюм болгон үчүн жана айтып өткөндөй 42 биздин уюмдун ичинде 42 уюм бар улуттук уюмдар да тэгээ Якутиядан баштап Якутияда мекенчил улутчул жаштардын курган уюмунан баштап Балкандарга чейин бүтүн Орто Азия Турция берки жагы Азербайжан Иран Сирия кайсы жерде түрк тилинде сүйлөгөн элдер бар болсо ошолордун баягы мамлекеттик эмес уюмдары курулган уюмдары бар болсо негизги максаты мекенчил жана улутчул болчу ал уюмдун ал уюмдар өзүнүн баягы мамлекетинде өзүнүн элинин өзүнүн калкынын эмелерин көздөгөн баягы улутун көздөгөн уюм болуш керек да ошолорду бириктирген эл аралык уюм биздин негизги максатыбыз ар бир ошо элди ар бир калкты сактап калуу өнүктүрүү бири бирине байланыштыруу өркүндөтүү да мен деле бул уюмга мүчө болуп киргенче баягы алтайлыктардын кыргыздарга аябай жакын болгонун канчалык тили үрп адаттары жакын болгонун билген эмесмин
TTAK, Кактагы бир Гагауз элинин түрк тилдүү болгонун билген эмесмин. Сирия, Иракта бир 10 миллиондон ашык биздин тилде сүйлөгөн, бизге жакын кишилердин бар болгонун билген эмесмин да. Андан ары баягы катышып отуруп Татарстанда кыргыздар жөнүндө жазылган тарыхый булактардын аябай көп экенин билген эмеспиз. Ошонун баары катнаш аркылуу чыгып бири бирибиздин байланышыбызды күчөтүп, бири бирибизге болгон сыйды, урматты күчөткөнгө жардам берет да. Андан кийин бири бирибизди жакшы таанып алгандан кийин баягы тууганчылык мамилелер пайда болот экен. Ногойлор менен кыргыздардын арасында биз болгон Манаста Ногой хандын небереси болгон экенин билебиз. Таяталары Ногой уруусунан болгонун билебиз. Башка кыргыз менен Ногойдун байланыштарын деле билбейбиз. Азыркы Украина менен Молдовиянын жерлеринде Ногойлор менен кыргыздар чогу көчүп жүргөнүн, ошол жерде беш уруунун үчөө Ногой уруусу, экөө кыргыз уруусу болуп 1812 жылга чейин ошол жерге Наполеон басып киргиче ошол жерде турганын эле мындай билген эмеспиз да. Бүгүнкү күндөгү бул ынтымакты бекемдөө үчүн мен мындай деп айтат болчумун да, түрк тектүү элдер мындай сыяктуу да, бир туугандар, бирок ар башка үйдө чоңойгон сыяктуу да. Себеби ошон үчүн бири бирине жат болуп жакшы мындай жакындай алышпай жаткан сыяктуу, бөлө көздүү болуп калган сыяктуу. Ошо бөлө көздүү болгон ошондой болуп калат да. Анан ошол себептен менин оюмча кандай десем, биз саясий ынтымакка өзгөчө эле мындай көз каранбыз да. Саясий ынтымак бир аз ыдырай түшсө эле токтоп калабыз. Бирок бул өзү өтө калыс болуп атпайбы? Саясий ынтымакча биз бирок маданий ынтымакты токтобош керек. Саясий алы өзү ошондой нерсе, бирде турат, бирде отурат дегендей. Маданий алака болуп туруш керек. Тарыхый же болбосо кайсы бир иш чаралар менен эл бирин бирин жакындан тааныганды улантып бериш керек. Ошондо бул ынтымак чындап эле түрктүү жана келечектүү болот да. Эми мунун жакшы өрнөгүн мына жакынкы күндөрү эле көрбөдүкпү? Саясий Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы саясий абалдын урчушуна карабай элдердин арасындагы ынтымак үзгүлтүккө учураган жок да. Элдердин арасындагы ынтымак уланып эле келет. Кайра баягы баарын жамап кеткенге ошо өөлгө түзүп берди да. Баягы дин маселесине келсек, мына агай туура айтып кетти, түрк элдери аябай башка тил жагынан бир болгону менен башка башка динди тутунабыз. Баягы мусулман бар болгону бар, христиан болгону бар, бутпарас болгону бар, анын баарын баягы бир динге алып келүү да туура эмес. Ар бир эл өзүнүн дини менен өзүнүн дили менен эл болуп сакталып келатат да, калк болуп. Азыр якуттардын алтайлыктардын же тувалыктардын динин алып койсоң, улут катары булардын жоголуп кетиши аябай тез да. Гагауздардын христиан динин алып койсоң, гагауз эли калбай калат. Анткени булар баягы гагауз болуп карманып келатканы ошо дин болуп келди. Эдил агай, анда сиз үчүн Ысык Көл айымдары этнографиялык фольклор тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз, тыңдап коюңуз. Рахмат. Yeah.
Барбаңыздар расылык билдиребиз. Эдил агай бизге келип, керектүү кептериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө расылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Сизге рахмат. Түү бирге кошулат, учуу бирге жазылат деген кеп бар. Байыркы доор азыр жок. Бирок дагы элдин өнүгүшү, элдердин тектеш элдердин өнүгүшү ынтымакта, биримдикте экенин эскертүү менен бүгүнкү тектеш элдердин ынтымагы аттуу көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келер кефирден кезиккенче аман туруңуздар.